Жакындарым, туугандарым, мен тирүү, аман эсен, сак саламаттымын. Жаңы эле негизги жатакка келдим. Эч бир мүчөлөрүм тоңуп калган жок, эч жерим сынган жок, эчтеке болгон жокмун. Жаңы эле түшүп келдик. Тилекке каршы, чыга албадым. 8800, 8400 метрге чейин чыга алдык. Балкони деп коет, балкон деген жер бар, ошол жерге чейин чыга алдык. Шамал 100 метрге жакын болду. Эң негизгиси, мен кайтам деген жокмун, мени биргелешип кайтарып салышты да. Калгандардын баарын эми шашпай, өзүмө келип, кебетеме келип, анан айтып берем. Рахмат бүт мен мага старшина болгон, мен жөнүндө сурап берип аткандарга, жакындарыма, баарыңарга салам.